Assalamu alaikum hurmatlı mekendeşim. Bugünkü videoda men biraz cumhurlar boyunca Tüştü Koreya'da cumhurlar boyunca biraz kıskaça sizlere aytıp keteyin dedim ele malumat kılıp degendey. Özüm görgön nerselerde sizlere aytıp berem деп айткам, ошол жөнүндө айтып берип кетем. Жана сиздерге да берген кеңешим биз эми Түштүк Кореяга эми Түштүк Кореянын биринчи элин айтып кетейин. Эл өтө эмгекчил болот. Анан жакшы иштешет. Начальниктери да тура бербейт. Алар да сиздер менен чогуу жакшы иштейт. Анан сиздерден да ошону үмүт кылышат. Ошон үчүн бул жерде жалкоолук болбойт. Мындай жакшы иштеп берсеңиздер, көздөрүнө көрүнүп берсеңиздер, жакшы төлөйт дегендей. Жана сизди чакырат да, жумуштар иштей бересиңер да. Ошо биринчиден айтып кеткеним, эң биринчи бул жерге келип иштеш үчүн бизге тил керек. Тилди жакшылап өздөштүрүп, тилди билип келсеңиздер жакшы. Тил билбесеңиздер өтө оор жумуштарга барып калышыңар мүмкүн. Негизи тил да ошо, тилди билип келишиңер керек. Мыйзамдуу келсеңиздер, тилди жакшы билип келсеңиздер өзүңөргө жеңил болот. Мыйзамсыз болуп иштейин деп турист болуп келип иштейм десеңиз дагы, тилди билип келсеңиздер баягы жакшы жумуштар таап иштеп, анан баягы сурооңарды бүтпөй чыгып кеткенге чейин жакшы акча таап кетишиңер мүмкүн. Ошо мен анан ар бир видеомдун астына комментарий катары кылып жумуш эме сөздүк катары кылып баягы тилдерди таштап атам, сөздөрдү таштап атам, корей котормолор менен сөздүк катар ошолорду жаткылгыла. Бияка келем, келип иштейм, баягы менин максатым, мен барам деп мындай комментарий жазып атпайсыңар. Сөзсүз түрдө келем деп айткандар, эми ошол эң биринчи айтып кетер элем, ошол тил жакты жакшылап өздөштүрүп келиңиздер. Азыр мен таштап аткан комментариядеги сөздүктөрдүн баардыгын бир аз аракет кылып, күнүгө бирден кылып, экиден кылып сөз жаттайсыңарбы, ошолор жаттап келсеңиздер өзүңөргө жеңил болот. Ошо эки эме токтоп кеткени менен ошо тил билсеңиздер өзүңөргө жакшы. Тил билбей келсеңиздер ар кандай оор жумуштарга туш келип калышыңар мүмкүн, ден соолукка зыяндуу болгон ар кандай жагымсыз жумуштарга туш келип калышыңар мүмкүн. Эми тил билбесеңер өзүңөр түшүнсөңөр керек. Баягы мага выходной керек же мен ооруп калдым, мен ооруп атам деп айта албайсыңар. Ал ошол үчүн иштешиңер керек да, антип айта албайсыңар, ошон үчүн иштей бересиңер. Ошон үчүн бир аз тил деп айтып кеткеним ошол. Анан кесиптик жумуштар боюнча ресторанда иштеп кетем деп деген жумуштар боюнча ресторан эми айтып кетсем, бул Азия, Корея, Кореянын өзүнүн улуттук тамактары бар. Ошо бир аз жагымсыз бирдеңелер жардам берип калсаңар мүмкүн, ошого бир аз даярданып келсеңердер жакшы. Ошого бир аз эме даяр болупчу, өзүңөрдү морально даярдап келгениңер жакшы. Себеби дегенде аябай жагымсыз жумуштарды аткарып каласыңар. Бияктан көптөр айтып атат, баягы кыйналып калдык, ушундай ушундай болот деп айтып беришет да. Анан акчаларын айтып кетейин, акчалары 50 000 100 000 чейин табышат. 100 000 деп коеюн, бул эң чоң. Көбүнчө 50 000 70-80 000 ушундайга чейин алышат да. Акчалары азыраак, бир аз аялдардын акчалары төмөнүрөөк болот. Ошо бир аз даярданып келели. Эркек адамдардын жумуштары кандай? Эркек адамдардын да жумуштары ар кандай. Оор жерлери бар, жеңил жерлери бар. Ошондой эле кесип менен келип иштейм дегендерге, мен сварщикмин, мен малярмын дегендерге да, сиздерди дагы көп жерлерге ала бербейт. Эми сразу эле келип өзүңөр кесибиңер менен иштеп кетпейсиңер. Себеби дегенде ал ага да токтоп кетем, баягы эле тил. Тилди берип сизге түшүндүрүп бербейинче сиз аны жасай албайсыздар. Ошон үчүн сиздерди жакшы кесибиңер менен койбойт. Ошон үчүн тил билбесеңиздер ар кандай жумуштарга коет.
Мисалы могу видеодо көрүп жатабыз, азыр биякта пом түшүрүп атышат потолоктун. Булар дагы бир аз рискованный десем болот. Себеби баягы баштарына түшүп кетип кырсыктап калган адамдар да бар. Анан көп адамдар баягы башка начар жумуштарга барып баягы ден соолуктарын жоготуп койгон адамдар да бар бул жерде кыргыздар. Белдерин ооруп алгандар көп, белим ооруп атат деп үйүнө жатка жатып калгандар бар. Ошон үчүн бир аз жумуштарга да бир аз тилди жаттап келсеңиздер мындай жеңилирээк болот да. Анан сизди сразу эле сварщик кылып эч ким ала бербейт эч жака, же маляр кылып эч жака албайт. Стройканын жеңил жерлери бар, баягы мусорлорду чогултасыңар, мыктарын чогултуп коет, белгилерин жазатып коет. Анан оор жумуштары да бар, жагымсыз. Ошо азыр могу ушул видеодо көрүп атабыз, азыр орус туристтер могу ушундай рюкзактар жасап коет чака да. Ушу чакалар менен баягы биринчи этаждан баштап бешинчи этажга чейин ушундай кирпичтерди ташытат. Биринчи этаждан баштап бешинчи этажга чейин баягы сементтерди ташыйсыңар, бир поддон сементти ташып чыгарышыңар керек үстүнө. Ушундай жумуштар бар ар кандай. Акчалары кандай деп кетсем, акчалары 100 000 200 000 чейин тапкан адамдар бар. Мен учурумда 100 000 150 000 чейин тапкам. Кээ бир кыргыздар ошол абийлегилер жүрөт, 200 000 дегендерчи күнүнө. Ошондой абийлегилер бар экен. Анан ошо бир аз ден соолук жактан бир аз сак болгула. Себеби ден соолугуңар чын болуш керек да. Ошого даярданып келишиңер керек. Анан этияттап иштешиңер керек. Этияттап дегеним эми Кореяда медицина өтө кымбат. Эгерде ден соолугуңарды бирдеке кылып кокустатып алсаңыздар, больницадан өтө кымбат акча сурап калыш мүмкүн. Ошон үчүн бир аз немерек болгула, этияттап иштеш керек. Ар кандай жумуштарга бара бербеш керек да. Ошол туугандар. Анан колдон келсе, колуңардан келсе мыйзамдуу түрдө келип иштегендер жакшы. Могу Кыргызстандан келип иштегендер сөзсүз түрдө баягы курсту бүтүп анан келип иштесеңер жакшы, мыйзамдуу болуп завод фабрикаларда иштейсиңер. Мыйзамсыз болуп турист болуп мен турист болуп иштеп кетет элем. Же турист болуп келгенде эми турист деген сөз өзүңөр түшүнөсүңөр. Турист деген сөз бул турист да. Только сиз турист болушуңар керек. Бул закон эми ченеминде айтканда. Сиз эс алып жерди көрүп жүрүшүңөр керек. Сизге иштөөгө болбойт бул жерде. Ошон үчүн баягы биздикилер турист болуп келип иштегендер да бар. Ошон үчүн бир аз этияттап жүрүш керек. Бул мыйзамсыз деп коет. Эгерде сизде кармап кала турган болсо алып кетишет, депортация болот да. Депортация начар нерсе, бул эми бир канча убакытка чейин Кореяга кирүүгө уруксат жок деген нерсе. Азыр могу жерден бир видео коюп берем, баягы мыйзамсыз түрдө кармалып калгандардын видеосу экен, баягы биздин социалдык тармактан бизге жиберилген. Ошону бир аз көңүл буруп көрүп кетсеңиздер. Вон там, видите, мигрешки. Женщину поймали. Все-таки. Вот одну женщину поймали. Одну женщину и одну мужчину поймали. Ушундай туугандар. Колдон келсе мыйзамдуу келип иштеген жакшы. Коркунучу жок. Ошо айтып кетет элем. Анан көптөгөн баягы тааныш, туугандары, достору дегендей азыр Кореяга чакырып жатышат. Өткөндө кайсыл убакта келип иштеш керек деп мындай айтып кеткем мен сиздерге менин видеолорумда. Азыр көптөр баягы кышында чакырып алышыптыр жумушкачы. Анан кышында келип алышып баягы жумушсуз жаткандар өтө көп, абдан көп десем болот. Жумуш издегендер көп.
жатышат үйлөрүндө. Мен дагы бир жолу айтып кетейин, жумуш кышында жумуш жок. Жумасына бир жолу же эки жолу жумуш болуп калат. Бул убакта только баягы мыйзамдуу келип иштегендер гана иштешет. Ошо туугандар. Эми буюрса кийинки видеомдо ушу менен видеом токтотом. Айтып кошумча кылып кете тургандар болсо комментарий жазыңыздар. Мен бирдекени айтпай калсам жазып коюңуздар, эми элге жардам кылып дегендей. Ошо туугандар, эми кийинки видеомдо буюрса өткөндө бул жерден урушуп кеттим. Мушташып кеттим, мындай айтканда. Мушташканда бирок эч кандай кырсык болгон жок буюрса. Ошо менен жакшы болуп чыгып кеттим эми. Кийинки видеомдо эми ошо эмне болуп урушуп кеттим бул жерден. Жана Кореядан бул негизи эмне кылбаш керек? Ушулар жөнүндө бир токтоп кыскача айтып берип кеткенге аракет кылам. Анан Кореяда баягы дагы бир суроо болгон, баягы кандай визалар бар депчи. Ошо визалардын түрлөрүн бир аз айтып кеткенге бир дагы бир видео чыгарып мен сиздерге айтып бергенге аракет кылам. Ошол туугандар, эми кийинки видеого чейин баардыгыңарга жакшылык каалайм, аманчылык. Ассаламу алейкум, аман эсен болуңуздар.